Өткөндө бирөө «Блогерлер депутат болбой эле койбойсуңарбы?» деп видео тартып чыгыптыр. Жаман ачуум келди. Эмне, блогерлер асмандан эле блогер болуп түшүп калдыбы же төрөлгөндө эле блогер болуп жаралып калды? Булар да мээнет кылды да. Муну карап тургула. Бул Москва документти куп үйрөт да. Жети атабыз тааныбаган документтерди билип калдык го. Мунубу 11ди бүткөн күбөлүгүм. Мынакей, блогерлер жанагындай эле өтө эле сабатсыз экен деп калбагыла. Мунубу Москвага келип поварлыкка окугам, четвертого разряда повар. А могул болсо, мында Москвада окугам, сертификат сервисный инженер по электронике. Эми буюрса, жакында высшее образование тапшырып, бул жерде Москвада окусак, анан кийин буюрса, документтер дагы бир сыйра достаточно болот. Так что блогерлерди ойлой бербегиле андай эле сабатсыз деп. Колдон келишинче окуп чокуп аракет кылып атабыз. Ошондой эле мени көптөн бери көрүп жүргөн подписчиктер жакшы билет. 1-2 жыл болуп калды, билесиңер, YouTube өзү лично 100 000 подписчикке күмүш башкысындагы жөнөткөн, туугандар, мага. Антип анан кийин «Блогерлер жөн эле жүрбөйсүңөрбү, депутаттык энеңердин оюну» деп. А мен ушундай жаштар келип, анан кийин ошого окшогон мындай духу жеткендер, кичине билими жеткендер келип, анан кийин ошентип иш болот да. Ар ким колунан келсе кылсын, и депутаттыкты дагы көрсүн, блогерчиликти дагы көрсүн. Эмне дедиңер, туурабы?